Қадырман қалқым қоғымдық телерадио беру корпорациясы КТРК музыка телеканалдарында қош келіңіздер долгорының 3-ші сезондығы алғашқы шығарылышына. Ар біріңіздерді қош келіңіздер деп айтуға рұқсат етіңіздер. Білесіз бе, жұмышқа бара жатқанда жылмаю менен сізді ұзатқан, жұмыштан келе жатқанда сағынып тосып алған үй бүлөңіз болса, сізден өткен бақытлы инсан жоқ емес пе? Қоғымдың ұйытқысы болған үй бүлөнің балулықтарын алғашқы орынға қойған. Қош келіңіздер долбоору, ар біріңіздерді бұл сезонда дағы қызықты боларына кепілдік бермекчіміз. Сіздер сүйген, сіздер қастарлаған инсандарды мына ушул студияға чакырууга сөз берем. Кызматыңыздарда Айзада Жамгырчиева, биз менен чоң болуңуздар. Программабызды баштайбыз. Қош келіңіздер. Көрерманым, қоғымдық телерадио беру корпорациясы жана КТРК музыка телеканалдарында қош келіңіздер теледолбоору башталды. Ар бир көрерманыбызды эфирге жакынырак келіңіздер деп айтабыз. Улуттун уюткусу бул үй бүлө экен. Бүгүн сиздер менен биргеликте мына ушул үй бүлөлүк баалуулуктарды биринчи орунга койгон қош келіңіздер теледолбоору эфирде. Бүгүнкү каарманыбыз тууралуу кеп кыла турган болсок, жети бир туугандын ортончусу. Учурунда бала кезинде СССРдин эл артисти болууну кыялданган бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Асель Турталиева. Кош келипсиз. Студиядан көрүп турганыбызга кубанычтабыз сизди. Кош келипсиз. Бүгүн мен ойлойм сиздин эң жакын, эң асыл инсандарыңыз келди. Алгачкылардан болуп тааныштырып өтүңүз. Кимдер келди бүгүн? Задачка абдан чоң ыраазычылык ушундай чакырып менин бир туугандарымды, жакын досторумду, өзүмдүн агайларымды бүгүн ушу кош келиңиздер долбооруна чакырып атканыңарга мен чоң ыраазычылык билдирмекчимин. Анда эмесе тааныштырып кетейин. Айзада сол жагыңызда турган бул Алтындай болгон менин алтын апам, аты Алия. Кош келипсиз, Алия апа. Андан кийин менин эжекем, Калич эжекем атамдын бир тууган карындашы, кичинекей кезинен мени баккан. Калич эже, кош келипсиз. Анан уулата кетейин, биякта болсо, оң тарабыңызда болсо, бул менин өзүмдүн алтын курбум. Экөөбүз 25 жылдан бери жакшынакай досчулугубуз жылдан жылга күчөп турган кези Гүлшан аты. Кош келипсиз, Гүлшан айым. Мен дагы айтып коеюнчу, Таластан болот. Бирок ныры. Мага жакыныраак отургузсаң туура эмес ошол себептерди. Андан кийин бияк болсо биздин кыргыз эли жакшы билет, ошол эле совет доорунан бери келаткан менин агайларымдын бири. Ошо нарында Гүлдестеде музыкант болуп иштеген мен Азат агам, мугалимим деп айтам, ушу эстрадага алып келген агаларымдын бири. Азыр болсо биздин кыргыз мамлекеттик драм театрда иштейт. Андан кийинки калчалар. Андан кийинки отурган Канат Байкем фамилиясы болсо Карамолдоев. Өзүңүздөр жакшы билгендей биздин Карамолдо Орозов атабыздын небереси, музыкант, бүгүнкү күндө ушу консерваторияда окутуучу болуп иштейт. Кош келипсиз. Андан кийин болсо эми баардыгыбыз эле билебиз менин кайненем сахнадагы сахналаш досум деп да айтам, кайненем деп да айтам. Андан сырткары жашоомдо ошо дагы бир курбум бул Айнурочка. Эми Сакиш деген бул псевдоними сахнадагы. Кош келиңиз. Мен маңдайымда отурган бажырайган алтын иним Жаныбек ушу бүгүнкү күнү ата ордунда. Иним болсо дагы биз улуу сезип ушу мамамдын жанында кошо кеңеш алып кайсы күн болбосун кандай болбосун ушу иниме биринчи звонокту ушу мамам менен иниме кылам. Жаныбек иним азыр пенсияга чыгып кеткен эрте. Өзү таможняда иштечү, ведущий специалист. Анан эми азыр званиясын билбей калдым, кайсы звания менен токтодуң элең? Подполковник. Кече барабыз буюрса. Аты Жаныбек, фамилиясы Турталиев Алымкулович. Кош келипсиз. Андан кийин болсо биякта биздин ушу кенжебиз алтын иним Болотбек дважды эки жолу дедушка болду бул уже бүгүнкү күндө бизди ашып өткөн. Болотбек иним болсо мен атамдай болуп ушу айдоочу. Айдоочу болгондо да өтө керектүү жерде иштейт бул аэропортто айдоочу да. Бизди тосуп алып өнөр адамдардын өзгөчө керек экен. Кайта узаткан. Бүт жылдыздардын баарын көрүп бизге чеберет. Бул келди, тиги келди анан биз көрүп коебуз. Деп. Ошо Болот иним андан кийин анан мына мен элдер айтып берет кой жалгызсың жалгызым мен кызым эмес а ополтодой болгон алтын кызым Бегайым Өмүрканова өзү көлдөн болот калгандары нарын чүй көл
Құрылыш бұл жөн ғана бизнес емес, бұл келечекке қошқан салым. Біздің негізгі мақсатымыз сапатты жана ыңғайлы бада өзіңізге құрғандай құру. Біз жаңы дүниені құру жолының башында тұрамыз. Жашоңды Brand House менен өзгерт. Қош келіпсіздер. Программамыздың форматы жөп-жөнекі үйде отырғандай, шеринеде отырғандай. Бүгін Әсел айым туралы, Әсел айымдың білбеген, ел білбеген қызықтары туралы кеп қылмақшыз. Анан албетте бұл жерде ысық чай тұрғандан соң сіздерге қырғыз емнеден баштайды. Чайдан ғой чай деп баштайыз, қош сол себептерден, ысық-ысық бір чай ішелі дағаннан соң ысық-ысық сұраулардан ұзаталы. Бірінші сұрағым Әсел айым сізге болсын. Үй бүлө деген түшүнүгү бул өтө кең да. Сиз үчүн үй бүлө деген сөз, үй бүлө түшүнүгү эмнени элестетет мисалы азыркы учурда? Эми биз баягы айтып келебиз да, үй бүлө деген бул өзүнчө кичинекей мамлекет биринчиден. Үй бүлө деген бул жашоонун маңызы деп эсептейм. Үй бүлө деген бул бакыт. Үй бүлө деген бул жылуулук, үй бүлө деген бул чырак деп элестетем. Жакшы. Үй бүлө деген бул сүйүү. Ошо сүйүү жөнүндө кеп кылалычы. Сизди учурунда мына айтып каласыз го. Карьераңызды көбүрөөк сүйгөнсүзбү же үй бүлөңүздү көбүрөөк сүйгөнсүзбү деп сурагым келет да. Эми кандай десем, ал эки нерсени мындай ажыратыш өтө кыйын. Анан бирок мен өзүм жеке турмушумда ошо үй бүлөлүк баягы маңызын мен балким экинчи планга коюп койгон кезим болгон. Эми ачыгын эле айтыш керек да, туурабы? А бир тууган дегенде эми бир тууган үчүн жаным берем, баягы биздин эки колубуз, бул эки канатыбыз дейт да. Ошон үчүн бул мен эки канатым тең жайылып турганына мен Кудайыма шүгүр этем. Анткени оң канатымда бир туугандарым, жалпы менен Куда сөгүм деген экинчи канатымда бул менен чыгармачылык досторум, менин коллегаларым, ушундай болгон маңдайымда отурган агаларым, анан менин кыргыз элим. Ал эми баягы кичинекей кезиңизге сапар тарта турган болсок, ошол учурда эле баягы концерт берип эле өзүңүздөн өзүңүз баягы ырдап, чордоп, ушундай позитивдүү ушул эле бойдон экенсиз, анан ошол учурда эле мен СССРдин эл артисти болом деп кыялданчу экенсиз да. Анан чоң кыялыңызды чоң койгон экенсиз, эми СССР тарап кетти да. Билбептирбиз да. Буюрса эми эл артисти болот деген наам дагы алдыда жакын болуш керек деп ойлойм. Анан ошол учурдагы бала кезиңиздеги кыялдарыңыздын канча пайызы орундалды, канча пайызы азыр сиздин жашооңузда жашап жатасыз деген суроо пайда болот экен. Кыргызда жакшы сөз бар, жаштын тилегин берет депчи. Мына азыр ушул студияда да отурабыз, нарында жылдыздар ушундай жакын жайгашып турчу да эми ал кезде. Азыр деле ошондой, нарынга барсаң тоолор, биз тоолуу жердебиз, анан жылдыздар да ушундай мындай колуңду сунсаң жетчүдөй болуп турчу да. Ошо кичинекей кезимде чоң апамдын үйүндө болчумдан короого чыгып алып ошо жылдыздардан аябай суранчум да. Ушундай эл артисти болоюн, ырчы болоюн, СССРдин эл артисти болоюн, ырчы болоюн, анан ушундай кинолордо ойноюн деп, анан баягы жылдыздар учканда ошо ар бир жылдызга айтып калганга жетишчүмүн да. Анан мен ойлойм, ошо ойлогон тилектерим менен азыр келатам. Анан дагы бир эле нерсе айтып кетейин, мен ырдай турчу, ырларым дагы ырдал элек деп коеюнчу. Ошон үчүн 100% дебейин, мейли айтып коеюн, бир 70% аткарылып кетет. Орундалды деп э. Жакшы. Бала кез демекчи, бала кезиңизге келгенде эле биз мына ушул Али айымга микрофонду узаткым келип турат. Сиз ушундай тыңдыңыздын себеби бир чоң апаңыздын колунда өсүп калгандыгыңызда болуш керек деп ойлойм да. Анткени чоң апа менен чоң атанын колунда өскөн кыз менен бала такыр башкача болуп калат, сөзгө чечен, тың ушундай. Ошонун улам дагы ушундай Асель Турдалиева болуп калдым деп ойлойсузбу? Албетте болуш керек, анткени ушундай кан кылып чытырайтып чоңойткам да. Келиңиз мам. Али айым, микрофон сизде. Апа, эстеп кетиңизчи, канча жыл мурунку Асель Турдалиеванын азыркы сахнада Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Асель Турдалиева эмес, сиз үчүн ичинеке Аселечка болгон учурундагы кандай мүнөздөрү бар эле, кандай өзгөчөлүктөрү бар эле? Тыпылдап эле ырдап эле айланайын. 2-3 жашына чыкканда эле тили чыкты, ырдады. Анан кенедей тойлорго барабыз, аякты ырдайт, анан күлүшөт элдер. Анан айылга барып тиги менин төркүндөрүмө байкемке атамдын иниси Тамсалан бир тойго бардык. Атамдын тоюна барсак эле анан Асель ошондо 3 жашар эле ошондой эле. Анан
ырдабатат кой десе болбой эле ошо коноктор ошо айылдын башкармасы менен байкем болор эле анын кыздары мындай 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 болгон татынакай кыздар аселден чоңураак бир убакыт эле ырдап кирди ортого түшүп алып эле таң алдында таттуу махабат деп эле ырдап атат тарелкада таттуу шоколад жейин десем тилим кычышат жейин десем апам урушат жебейин десем тилим кычышат ой куйтагай кыйт ой куйтагай кыйт ой куйтагай кыйт шоколад деп ырдап кирди ой куйтагай кыйт заманам деген ырды анан шоколад кылып атыптыр ошондон байкенин кыздар беш алты кыз бар эле шарактап артынан кол чаап алып эле баягы тегеренип эле алар да жыргап эле калышты ошол эң биринчи жакшаган баштаган өзүнүн ошондой деле эле чеги бар экен ошондой эле ырдайм деген таланты бар экен анан ошондон эле өзү эле чоң энесинин колун кармап алып эле чыкырган жерге барат шаарда тимекемелерде немелер болот тиги кароолор кароо аны муну болот аяк алып барат ошентип кызын жетелеп жүрүп ал кишиде жакшы карылыкка жетип ушулардын чайын ичти азырыптыр ошо анан ырчы болом өнөр адамы болом дегенде эми ал учурда такыр башка көз караш эле анан сиз кандай мындай мамиле кылдыңыз ырдайм деп эле чоңойду себеби үйдө атасы баягында бир немеден айтып атам неме чертет мандалин чертет магнитофонубуз бар андан дагы ага жаздырат анын баары жазылбады чогулуп бийил жаздырышты балдар канчадан бери каралбай калган магнитофондо записьтер бар экен ошондо бүткөн эрегесиндеги жазуулар чыкпады топтоп атышат эми аны буюрса анан өздөрүнө жазып берет го жаков ошол ошондой анан ошентип эле ырдап эле анан мектепти ырдады кароолорго кетет анан москвага чейин барып келди баарыбыз колдоп элем ырдасын деп эле анан апа кимиңиздерде бар эле ушул өнөр өнөр ырдачубуз сиз ырдачусуңуз жок эне баары эле ырдачу абышкам жакшы ырдачу гармошка тартчу немесин чартып алып балдарын ырдатып бийлетип ошо жанагы ошондон да магнитофонго жаздырып кене дейтим эле тыя кескен камыштай кулагым деп деги ырдап жүрөт ал ого алып сүйүнүп кене дейм мына кыздар ырдап апабыздын жаш кезине бир сар эсеп салып сиздин бир ырыңызга ортоктош болсок кандай дейсиз аскасы бийик муз төрүдөн абайлап учкан куш көрүдүм алтындай болгон кыз элемин апаке болуп өзгөрдүм татына сулуу кыз элемин тайэне болуп өзгөрдүм эй тайэне десе эне берем тамылжыбысыйт делебем тайэне десе мейличиң ай татына болсун неберем чоң энесине айтып коеюн чоң эне десе мейличиң той болсун неберем айбали анан асель айымды баардыгыбыз эле көрөрмандар деле сахнадан асель турдалиева деп тааныйбыз бирок эфирден тышкары көшөгө сыртында кандай апа болду экен деген суроону мен бек айымга узаткым келип турат келиңиз апаңыз жөнүндө айтып бериңизчи сахнага сахнадагыдай эле апам за кулисами она тоже оптимистичная современная всегда развивается өзү дагы много энергии да апам үйдө жүргөндө прям вот постоянно какой то ураган происходит что то происходит дома тияк жыйналып тияк жыйналып что то еще здесь что то перестановка здесь еще что то я думаю все как знают апам у нее много энергии прям вот она заходит апам когда свет включает үйдө иногда бывает лампочки взрываются потому что у нее энергия такая да прям взрывная плиткалар күйүп вот и газтарами өчүп ошо дома тоже такая же супер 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 мама о супер мама супер апа үчүн кол чаап коелучу анан бек айым айта кетиңизчи негизи апаңыз көп гастролдоду учурундачы мисалы анан ошол учурларда сиз дагы мындай ырчы болом деп ушул өнөрдү аркалайм деген ой болгон жокпу болду ну раньше у нас уговор был с мамой, я сначала должна была учиться. Мен 61-й школада окудум, тогда еще очень много домашнего задания было, много было давления со школы.
ош ырдап та жүрдүм апам мен сахнага деле чыктым. Но көбүнчөсү я больше учёбой занималась. Жакшы. Айта кетсек, Бегайым кытай тилинде аябай жакшы сүйлөйт. Ошол себептерден кытай тилинде биздин көрөрмандарыбызга бир кайрылуу жасап кетпейсизби? Же апаңызга комплимент айтып кетесизби кытай тилинде? Джонгура, не хао. Хуанин, гуанин, джайжи сутанда. Джига шуводу мама. Не мы кантай. Хам пьяу лянгла. Браво. Чим высок тага? Сакшайм, хотор перпонг сис. Сакшайм, сис хотор перпонг ши. Мин тадатта энергиям лу. Өту менин мамам энергиясы күшті датпайва. Светке тегенде жарылып кетет. Егерде мамам чакырсаңар светті плиткалардың барын алыс койып анан чакыргыла коно кодеди. Мен котормочумун да, короче. Жакшы, жакшы. Бегайым, апаңыз мен ашканадан билгим келип турат, кандай кожо экен? Кайсыл тамагын жакшы көрөсүз, апаңыздын сүйүп жейсиз? Апа даярдап бериңизчи, ушул тамагыңызды жегим келип атат деген учурлар бар болобу сизде? Болот. Көбүнчөсү апам тамак жасайт. Апам это успеет, это успеет, анан моё самое любимое это мясной пирог. Кичинекей кезимден бери мен лицейде окуп жүргөндө каждый раз, когда в пятницу приезжала, апам үйдө тамактарды жасап күтчү мени. Анан ошондо я прям ждала мясной пирог. Это мой самый любимый мой из блюда. Көптөн жазышыпсы. Апам өзү любит манты готовить. Апам да мантысы дагы өзгөчө очень вкусный, да? Көбүнчөсү кишилер да аябай всегда-всегда макташат да. Мантыны, э? Курсак ачканда манты деп аябай жаман кылдыңыз да ушул жерденчи. Ал күн дагы буйрса болот тур деген үмүттөбүз. Кош келиңиздер теледолбоорунун өнөктөшү Brand House курулуш компаниясы. Brand House курулуш компаниясы менен кыялыңызды орундатыңыз. Эгерде сиз үстүңүздө үйүңүз болууну жана сапаттуу курулуш компанияны издеп жүргөн болсоңуз, Brand House курулуш компаниясынан үй алууну сиздерге сунуштайбыз. Курулуш бул жөн гана бизнес эмес, бул келечекке кошкон салым. Биздин негизги максатыбыз сапаттуу жана ыңгайлуу баада өзүбүзгө кургандай куруу. Биз жаңы дүйнөнү куруу жолунун башында турабыз. Жашооңду Brand House менен өзгөрт. Кош келиңиздер долбоорунун пайдалуу өнөктөшү Smart Entrich компаниясы. Smart Entrich компаниясы бир гана сиздердин мыкты атмосфераңызды эмес, пайдалуу чай жана кофелердин топтомун сунуштайт. Smart Entrich сиз каалаган чай жана кофенин топтому. Nitro. Управляй энергией. Көрөрманым, эгерде эфирден кош келиңиздер долбоорунун бул чыгарылышты көрө албай калсаңыз, YouTube каналды сунуштайбыз. YouTube каналдан көрүңүз, лайк басыңыз, комментарий жазыңыз. Биз үчүн сиздин оюңуз өтө маанилүү. В каждой семье есть своя чайная традиция. В моей с самого детства были мамины песни. Она всегда находила какую-нибудь песню под настроение за столом. Пришло в мою жизнь, и я уже не представляю себе чаепитие без ароматного чая Smart Enrich и новой песни. Чай Smart Enrich. Полезное удовольствие. Эфирде кош келиңиздер долбоору уланууда. Ардактуу көрөрманым, биз менен чогулуңуздар. Коомдук телерадио берүү корпорациясы жана КТРК музыка телеканалдары ар бир көрөрманыбызга кош келиңиздер деп айтууга даярбыз. Ал эми азыр болсо мына ушул жерде Калеч айымдын баягы жылдыздуу мүнөттөрүнө келдик десек дагы болот. Асель айымдын бала кезиндеги бир кызыктуу окуяларын, бир ары күлкүмүштүү, ары кызыктуу окуяларын эстеп отурасыз. Эртеден бери ошол окуяларды айтуучу убакыт келди. Микрофонду алыңыз, эми кезексиз да келиңиз. Чоң энесинин колунда өстү Аселька, кичинекей кезинде ошо 6 ай кезинде келди биздин колубузга. Анан келгенде бир баллончик
мындай салып келишти да, отурса эле баллончик, отурса эле ар тоорунот, бери тоорунот, анан томпойго татна кайгыз. Анан аябай ушундай кичинекей кезинде ушундай сүйкүмдүү кыз болчу өзү. Жош болду. Жош беле? Жош эле. Жош турбайбы? Бизге жош болчу да. Ишенич кыйын болуп атат окшойт ушу. Жош эле болчу. Анан кыйынчыкты болсо керек. Анан ошентип анан муну мисалы баарыбыз тиги мен сиңдим бар менден кийинки ал 4-нчү класс, мен 7-нчү класспыз. Анан эле экөөбүз мындан ойнойбуз. Ондо дагы тиги биздин мындай мирный көчө нарында, Нарын шаарында мирный көчө чоң узун көчө. Анан биздин апаларыбыз, аталарыбыз эшикке чыгып скамейкада отурушат. Биз болсок ошол айылдын тиги мирный көчөнүн балдар кыздары бүт анан красный знамя деген оюн бар болчу, ошону ойнойбуз. Анан ага кезде оюн карак кезибиз. Анан Аселияны болсо баягы бакка эме чакарга жанагы арыкты биздин үйдүн эшиктин алдына суу өтөт, арык өтөт. Арык болчу да, арык деп коет го. Анан ошого чакага салып анан аны коюп койчубуз. Элестеттиле? Бакка дагы жок, бакка салып туруп бакка илип койчу экен. Чакага салып ушундай ойночу элек. Аселдичи андай жок айта албай, жоош болду, жоош болгон үчүн салып атасыз, отура берет да, карап кой. Ошентип анан ушундай анан чоңойгондон кийин кийин айттыңыздарбы сен чакага бакчубуз деп? Ооба, жок кит болмоксуз а? Аябай толук. Анан Асель ооруп калат, оорусу эле бул өлүп калат деп эле ыйлайбыз. Аябай өлүбүз экен деп ыйлайчубуз, ыйлечүбүз да. Ошо оорду андай билбейбиз чын эле катуу ооруду. Анан ошентип анан Аселия ушинтип чоңойду, чоңойгондон кийин аябай тыңс болду, таза болду. Өзү аябай эме болду да, аябай мындай шустрый жакшы кыз болду. Мен Аселиямды аябай жакшы көрөм, өзүмдүн кызымдай. Анан мен эч кимге салыштыра албайт. Мисалы Аселиям менин жаным чын эле. Ошо аман эсе болуп ушу зоболосу көтөрүлүп ушундай элдин керегине жараган жакшынакай бизди сүйүндүргөн кыз болсун, бактылуу болсун. Рахмат, тилегиңиз орундалсын дейбиз. Калеча айымга терең ыраазычылык билдирип кол чаап коелу. Анан досуларды жоголуп албайт деп коет экен. Асель айымдын достору дагы мына ушул жерде бүгүнкү студиябызда отурат. Ал эми достукта кандай болду экен, курбуңуздун мүнөзү, баягы кээде ата энесине айтпаган сырларды доско, курбуңа айтып каласың ошол себептерден. Азыр сиз айтчу сөздөр, кептер көп болуш керек. Микрофон сизде. Асель жөнүндө көп азыр көптөр айтып кетишти, чын эле жакшы жактары аябай көп. Даже жаман жагын мен эстей албайм да, айта да албайм. Аселдин эми бала тарбиялаган жагы, өзүнүн окуучуларына, студенттерге жасаган мамилеси, тарбиясы, үй бүлө курган жагынан, как хозяйка жагынан, бүт жагынан аябай жакшы да, даже үлгү алса болот. Дайыма кызыгам, сыймыктанам. Дайыма ушу жакшылыктарында чогулубуз, концерттери болобу, тойлор, ушу тойлор болобу, жаңы жылдар, шыгыл мүмкүнчүлүк болгончо дайыма чогуу өткөрөбүз да. Асель айымды өзү баягы эч кимге мындай көз карандысыз, күчтүү айым катары билебиз, бирок ошол эле учурда Асель айым сиз менен мындай армандары менен, сырлары менен бөлүшкөн учурлары болсо керек да. Анткени армансыз адам болбосо керек. Биз аны сыртынан күлүп жайнап жүргөнү менен ички жан дүйнөбүздө сөзсүз бир капа болот. Ошондой учурларда сиз ар дайым колдоп турасызбы? Ооба, албетте ар дайым колдоп турам. Бирок биз көп мындай кыйынчылык же бир нерсе жөнүндө бир көп болсо бир мүнөт андан ашык сүйлөйбүз. Дароо эле күлкүгө айландырып, ырдап ушинтип позитивдүү жүрөт да. Ошон үчүн эч качан биз экөөбүз мындай бир кайгырып же капаланып болгондой эч кандай болгон эмес да. Болбоп история да. Курбуңуз Гүлшан айымга бир кол чаалар болсун э. Мына ушундай өтө ишеничтүү инсан экен. Канчалык мен тырмалап, канчалык аракет кылып сырын ачайын десем дагы айтор көз менен сүйлөшүп аттыңыздар, сөз менен эмесчи. Ооба, мындай айтайынбы же жок, айтпай тур депчи. Анан мына ушул сиздин курбуңуздун жанында отурган кичинекей кезиңизден тарта чыгармачылыкка кадам таштагандан тарта тааныган инсан катары Азат агай сизге микрофонду узаталы. Асель Турдалиеванын башка аткаруучулардан өзгөчөлөнүп турган кайсыл сапатын баса белгилеп кететелеңиз сиз? Өзгөчөлүгү Нарын шаардык маданият үйүндө Гүлдөстү ансамбли жетекчиси болчумун.
Анан ошол жерде саясий ырлардын конкурсу болуп калды, шаардык. Анан ар кайсы мектептерден келип катышып атат, ырдап атышат. Анан бир маалда эле бир чыканактай болгон кичинекей кыз галстуктан пенердин калтыкчан кыз келип эле айыс на крыше ырдап атат. Мир на земле деп. Анан үнүнүн тунуктугу, үнүнүн бийиктиги, анан темиринин кооздугу бизди таң калтырды да. Ырдап бүткөндө жөнө Сафира атабар өзү ырдап аткандай сезилди бизге. Ошондо баа бердик, бул кыз да бар экен. Негизи нарындын суусунда бар. Бул келечекте кыйын ырчы болгудай экен деп сүйүнүп калдык. Ошо менен ансамбльге катышып ырдап жүрдү Гүлдестеге. Андан кийин долоон менен да ырдады, канат инисе отурат. Ошол ошондон бери Асейлдин чыгармачылыгына мындай баам салып сырттан көз салып жүрөм. Асейл ырчылыктан тышкары актерлук чеберчилигин дагы баса көрсөтүп айтып кетким келет. Жана кинолордо ойногон ролдор боюнча кээ бир актерлор кинодо ойноп атканда анын ойноп атканы билинип турат. Ойноп атканы билинип турат. Асейлдик болсо ойноп атканда эмес, туура турмушта кандай образ болсо, турмушта кандай жесттер, кандай аракеттер, кандай психология, кандай дем алуу болсо ошондой аткарганда ошонусун баалайм. Ошон үчүн көп кырдуу талант азамат кыз карындашыбыз деп ичимден ойлонуп жүрөм. Жана ошо жагын баса көрсөткүм келет. Анан жакындан бери кыргыз драма театрынын астында бир жандуу ойногон группа чогултуп ойноп атабыз. Анан Асейлди чакырып дагы иш баштадык. Менимче бул проекттин жыйынтыгы жакшы болот деп ойлойм. Жакшы, проектиңизге ийгилик каалайбыз. Анан ошол учурдан кармап туруп мен Асель айымга баягы агай айтып аткан, Азат агай айтып аткан ырды эстедиңизби, эсиңиздеби? Албетте эсимде. Ошо айыс на крышаны ырдагам, андан кийин эле анан барабан был плох барабан. Сурансак болобу ошол ырды эстеп туруп бир айыс на крышаны. Ооба. Где это было, когда это было, в детстве, а может, во сне? Айыс на крыше гнездо для любимой свил по весне. Люди, прошу вас, потише, потише. Воины пусть гибнут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Анда канальность еще выше была, да? Браво, браво. Рахмат, рахмат. Браво. Ошол учурдагы Асель айым менен азыркы Асель айымдан эмне өзгөрүү бар деп ойлойсуз? Өзгөрүү деле жокко. Э? Үнү ошондой эле тунук. Үнү ошол эле, келбети ошол эле бойдон муздаткычта сактагандай эле, ошол эле тың, ошол эле Асель Турдалиева. Бар болуңуз агай, анда эмесе сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Бул айымга микрофонду качан келет деп күтүп аттым эле. Сахналаш эмес досумун деп айтты эле Гүлшан айым. Эми сахналаш дос айымыңызга микрофонду узаталы. Келиңиз Айнур айым, кайненеңизге берели микрофонду. Сакиш айым, келиңиз. Келдик жана тең келип эле отуруп атабыз. Рахмат алтышкалар. Досуңуз жөнүндө айтып бериңизчи. Эми досум жөнүндө айта турган болсом эми укмушта. Кайнене катары келиниңизге кандай баа берет элеңиз анда? Кайнене катары келинге мен жакшы баа берем. Эмне үчүн дейин, бул тилди билет да. Бул урушча да билет, күлдүрө да билет и түшүндүрө да билет да. Эмне үчүн дегенде мунун кыялы чорт негизи. Азыр барыңар эле бактап атпайсыңар байланы. Мунун кыялы чорт. Ошо бир ошо бактабаган жагынан айтыңызчы, билете деп. Айтыңыз. Биттик айтам, биттик айтам. Кыялы чорт. Бирок бат жазылат да. Тарс тарс кыйкыр болот да, бирок баягы кыйкырык жүрөктөн чыкпайт да, мурук мэрден эле дейт экен, бир тыкканда ар жака барып кайра келсең эле. Анан содон кийин давай вот это сделаем, да, ошол бойдон унутулат. Эми бул болсо дагы Асельдин өзүнүн беш кол тең эмес да, бул өзүнүн кыял жоругу, ишке тыккандыгы,
бардын порядка болушун каалайт да жана кыз айтып кеткенде барып турган жерде туруш керек да. Анан кийин ошол иштегенге келгенде айланайы. Мында жан калбай калышың мүмкүн. Эгерде арттайм дегендер болсо Асель менен иштеш керек да болот. Айланып кетип калайын, автомат биякта калсын, айланып кетип калайын, байке бай. Тем эле чуркап иштеткен калат да. Анан биз уже ошого да көнүп калат экен да, иштеп атканда мунун иши, өзүнүн турган турпаты, сүйлөгөн сөзү, тамашаны да көтөргөнү. Эми көп окуялар болду, мен билип эле турам айзат, азыр кайсы окуяда атасың? Окуялар көп эми. Бияка айта турган да окуя бар. Айтпай жок, айтпай тургандардан айтыңызчы. Айта тургандарды уктук биз, айтпай тургандар кызык болуп атат. Бир окуясын айтып берейин, ошону такыр унутпайм да. Асель үйүндөбүз, гастролден келгенбиз э? Келип анан гастролден чарчап келип жатса али бир утта. Домашний телефон чырылдап калды. Айтыңыз, айтыңыз эми. Айтайын ай, бетти эле айтайын. Ооба. Асель айыма айтпа деп атат, бирок айтыңыз. Ооба. Ошо эмес жок да мындай антеннасы чок чыгат. Анан мен эмесем эле анан алып эле да деди. Анан мындакта эми бирөөлөр чалды да тойго деп чакырды. Алтыным байке, понимаете, с удовольствием барат элем мен, бирок азыр ушул момент токмоктомун деди. Мен жатам. Шаарда болбосо. Айланайын кудай, айланайын, бул кандайча токмокто? Үйдө эмеспи деп атам да, бир убакыта сүйлөшүп аябай андан кечирим сурады 99. Байке следующий болгондо тим души барам да кане деп салды жай. Тиги өзү деле билбей калды эмнени чакырганынчы деп коюп койду. Анан бирок деген Асель кухняда баягы Митиган өзүнө окшогон бүт бардын изи чаягы дагычы. Скороткасы өзүндөй болгон кичине экен Митиган. Анан мунун кружкасына мындай төрт бул бир эле иште мен онду сурасам да эптин бериче деп. Анан бардым, анан бул жумуртка куруп атыптыр. Анда дагы өзүнө ченеп эле бирөөнү эле жейткен, мен 15 жейм да билесиң. Анан бир убакта ай Асель ким чалды десем, ой бизде бир тааныштар ушинтип чакырып атпайбы, тим эле чарчап турам, карачы чарчап турганбыз чын эле. Анан кийин эмнеге сен каяктамын десе, ай мен токмоктомун дедим деди. Дегендер мен Асель дедим, сенин алдыңыз эмең телефонуң дистанционный токмокко чейин тартабы десем деп ал киши түшүнбөй калды, усатканда чыга элек болчу да элестет э, домашныйында отуруп алып анан кантип ал ойлоп калды да, көрсө Асель Турдалиеванын телефону токмокко чейин тартат экен деп э. Токмокко чейин тартат экен, ошондо эле бул сотканы колдонуп койгон. Жакшы Жанибек мага сотка белек кылган Эриксон деген, ошо телефону эң биринчи ошону көтөрбөдүмбү, ошону көтөрүп алам мен, ошо соткам экен деп ойлоп эле анан баягы үйдү ошо телефонду алып жакшы эле сүйлөштүм, эме жакшы болбодубу депчи. Эми балким $100 төлөп берем же $200 төлөп берем десе барам деп болсом керек да, тааныш болуп калган бекер болсо керек да. Жана рахматты ойлордум. Рахматты ойлорго чакырбаңыз да, көрдүңүздөрбү? Жок, мен өзүм таң калып калдым да. Анан мен айтып атам, азыр кызыгу, азыр ойлонуп көрсөм, көрсө ошол рахматтой окшойт өзү айткандай эле. Эсине эмне рахмат болгондочу, саги сен жатып турасың, мен азыр барып келе алайын деп кетпей андачы телефонду таштап коюп эле. Асель жөнүндө кино тартса деле сериал кылса болот да, Санта Барбара деп койсок болот ошондочу. Санта Барбара деп аташ керек экен. Сиздерге дагы баары жакшылык болсун. Чоң рахмат Айнура эжеке, сизге чоң рахмат. Айнура эжеке, сиз Айнура ким дебесин, Сакиш айымга чоң рахмат деп коелу, кол чабылар. Сакиш эле дечи, анткени бая күнү дагы бир эжеме чалып атып эле, эжеме чалып койчу, чалып койсун, чалып эле анан эже кандайсың, бул мен Айнура десем, кайсы Айнура деп ит кылбады, өзүмдүн эжем. Ал эми өлгөн турбай, майланы Айнурачы десем, кайсы Айнура, Айнура деген көп деп атпайбы, ай Сакиш десем, деп кимди болдум ушундай кээде ушунтуп калат. Ооба, Сакиш эжекебизге кол чабылар болсун, кол чабылар. Ай чапчай канат. Ардактуу көрөрманым, эфир уланууда. Азыр мына ушул биздин программабыз негизи үй бүлөлүк программа, ошол себептерден Асель айымдын иниси бир тууган иниси Жаныбек мырзага микрофонду узаткым келип турат. Негизи бир туугандар арасында Асель айымдын өзүн алып жүргөндүгү тууралуу кандай мүнөзү бар, кайсыл сапатын өзгөчө баалайсыз Асель айымдагы? Биз Асель менен сыймык таданбыз. Асель биздин атабыздын атын чыгарып, биздин фамилиябызды чыгарып каяка барбасак да тааныштырганда бизди айтпай эле Аселдин иниси, Асель Турдалиеванын иниси деп тааныштырат. Каяка барбасак даже менин канча досторум бар, куда барып калганда эле, ошо тааныштырганда келгенде, мага келгенде эле Асель жок болсо деле тааныштырганда эле Жаныбек эмес, Аселдин иниси деп тааныштырышат да. Анан биз ага көнүп калдык, сыймыктанабыз.
жана жакшы көп сөз сөздөр айтылды, аябай эмгекчил деп. Асыл көздүкөм разница 1.5 жаш. 1.5 жаш көз ба дос деле болуп калдык. А так асыл көз ушу кичинеке кестен ансамбль бар болчу, биз алтын балалык деген детский ансамбль. Детский ансамбль хора, пляски, табалды өзүбүз руководителимиз биле. Карылгач табалды. Катеже, ошо биздин Чкалов мектебинде ошо киши ачкан. Ал жерде ошо хорду Асел экөөбүз, Асел Ленин мектептен келчү. Асел ошо солистка болчу, мен болсо, мен да солист болчумун. Демек өнөр дагы деле сизде бар экен, анан ушул учурдан суранып Жанбек мырзаны бир чыгармасына ортоктош болсок кандай дейсиздер? О, мен Жанбек ушу инимди аябай ырдаткам келе берет да, мен айтчум да, кел биздин ушулеке КТРКга келип жакшы бир проектке болгондо чакырганда экөөбүз дуэт ырдайлы десем, өзү аябай байкап атасыңарбы, өтө скромный, ооба сырыкты, мына мамам кандай ооруп сырыкты болсо анач баары эле. Сиз экөөңүздөрдү салыштыруу такыр мүмкүн эмес экен, асман менен экөөбүз мына шустряктар, хулигандар бияктабыз. Жанбек болсо ушундай баягы очень мындай эме да, уравновешенный адам да, анан өзү өтө музыкага берилет, өтө музыканы сүйөт, технический жактарын да жакшы билет, гитарада ойнойт, эми аркылдуу да мындайча айтканда көп сюрприздерди жасайт, бир туугандар болобу, досторго баарыначы. Эфирде кош келиңиздер долбоору уланууда. Бүтүндөй бир мамлекеттин тынчтыгын сакташ үчүн кичинекей үй бүлөдө тынчтык болуш керек дейт го. Бүгүн мына ушул үй бүлөлүк баалуулуктарды биринчи орунга койгон кош келиңиздер долбоору коомдук телерадио берүү корпорациясы жана КТРК музыка телеканалдарында ар бир көрөрманыбызга салам айтып жаткан учурубуз. Болот мырза, кезек сизге келди окшойт. Асел айымдын бир тууган иниси, үйдүн эң шустрыйлары бизбиз деп атасыздар. Келиңиз, микрофонду алсаңыз, кененирээк айтып берсеңиз эжекеңиз тууралуу биз билбеген сапаттарын. Мы барыбыз эле Асел эже менен сыймыктанабыз. Асел эже биздин үйдүн аттуу баштуусу, чындап эле атыбызды чыгарган. Байкем айткандай эле меники эле ушу жолуккан жерден, тааныштырган жерден Аселдин иниси деп тааныштырышат. Анан мен күлүп калам, ой менин атамды атын деле атап койсоң, мен ал кулдун баласы болосуң. Жок, Асел эжемди айтыш керек деп баарышыптырышат. Анан эми Асел эжемдин айта турчу жерлери, Асел эже менен баягы жаңы жылдыз болуп чыгып баштаганда гастролдо да жүрүп калдым бир жылдай. Нарынга афишаларды жиберет, аны баягы унууга чылап алып мына банкага салып алабыз. Клейстер. Досторум дээшитип алам, анан кийин троллейбусный нарында троллейбус жүрөт, эси че. Анан троллейбустун столболору бар. Ошо эки аны мачтетип алган, афишаны чаптайбыз караңгы түндө эметип, элге көрүнбөйлү деп. Уялышат да. Анан үйгө келсең эле момундан бери эле камыр. Камыр менен чаптатчусуңуздар ал учурда, э? Камырды бышырып берчү да. Ат башыга чаптачубуз, коч корго, ушинтип көлдү полный кыдырып чаптадык. А үйдө кандай кожоэке, үйдө кайсыл тамактарын бара калсаңсыз ысык даяр, мындай эмнеси даяр? Асел эжемдин тыңдыгын айт белгилеп кетиш керек, үйүнө барсаң кыл турбайт. Таптаза. Азыр кичине-кичине кылдар бар. Кичине-кичине учуп калды. Мындай тамак ичип эметсең идиш турбайт. Сразу алып жыйнап, жууп, тазалап. Ай, бата кылалык отур деп ичине жыйналып калат. Баарын жыйнап коет. Жат, мурун жатып калчу элек. Жатканда эми төшөгүн, ой, болот сага мындай удобный кылып берейин, телевизорду, пультту, бүт баарын шейшебин мындай даярдап, баарын комфорт, комфорт создавать этип берет. Му зарядкаң жаныңда, телефонуң зарядтап жаныңда, ушундай ухаживать этип бизди жакшы карайт. Ушу алтындай эжекем бар. Жакшы, инилериңизге кол чабуулар болсун. Асказоодо инилериңиз, Асказоодо бир туугандарыңыз аман болсун, Асел айым. Анан мына ушул сиздин жаныңызда өзгөчө бир мырза агайыңыз отурат. Ким болду экен деп көрөрмандар суроо салып турса керек, э? Канат Карамолду мырза, мына келиңиз. Сиз чыгармачылык жактан көбүрөөк таанысаңыз керек Асел айымды, э? Ошол учурдан ушул учурга чейин канча убакыт дегендей эмнелер өзгөрүлдү Асел айымда? Мен 1991 жылы, 81 жылы. 1981 жылы ошо нарынга келдим Долон ансамблине. Анда ошо Гүлдесте Долон бар эле болчу, мен просто как музыкальный жүрүшүнөн келдим да. Анан келип ошо концерт берип жүрөбүз. Анда Асел менен тааныш эмес болчумун. Анда Асел менен кандай тааныш? Эже,
где как раз вечерняя школа, сюда окучусь. И 11 класс-то. Мамам завуч получил. О, завуч получил. Оно шында танысып, она мен кызым бір дайд дедің. Сен шында, ошында танысты. Она насилді көріп, мен де таң қалдым. Как это? Чыны келі қыс шында. Урдап жүрмін, пока шустры, молодец. Ана бізде деле солистер шында. Роза, Батма. Батма еже. Батмаға шықынула, Роза Саитова. Ошылар бар ошында. Ан, ема асилді де алыс керек болып қалды. Как-никак, она самая маленькая и самая такая. Ну, елдің бар ле қарайды сразу. Потому что кішкентай қыз үшін түрді отса бүтіле таң қалсы да. Но анда она очень действительно имя болсы да, грамотный, жақсы. Не, я уже тогда пела, да, Гүлдесті менен алтын балалық мен ырдап. Уже бышып қалғанда, долон болса. А долон болса, драмтеатрдың немесе да. Совсем уже бышып қалғанда, уже бізге келгенде уже. Ушу қан немелерін бар көгінші қолчаларына, Аселенан мерген ырдағанда болсы да. Өкө чыққан деп аплодисменті, 3-4-тен ырдап шығысы да, бастан. Бірден емес, 3-тен ырдайды. Аселдана, мерген осы жерде келгенде Комарович аяғында ту, бір 10 жолы ойнайыз да. Нәне дейіл күді. Ошында Аселдікі де осында осында барабанщик, ошында жақсы. Барабан был плохо, елдер жақсы барабанщик, да? Бог. Райман Паулыстық. Е, анан зацепіндікі. Я у бабушки живу, я у дедушки живу, деген ұрды. Ошылар жақсы өзі үйме олшы да, негізі барлы таңғалчу. Бізден, біз менделе таңғалчу, как это кішнеке қыз, шында грамотный. Жил-да-был один король. И у меня рептицу отканды оқсам, ошында өле, да, айттым да, Асель, ну, так же, все так же, молодец. И держишься, и держись, дедин. Колчалар болсын. Демек, ошол учурдан тарта Асель айым жақшырғандан жақшырды. Ова, жақшырып, азыр мына ошол игиликтерге жетип жатат да, ошол эмгеги менен өзүнүн талантын баягы айтып атат көбүнчө 1% талант, 90%, 99% труда дегенчи ушунда Аселде да. Қош келіңіздер теледолборының өніктіші Brand House құрылыш компаниясы. Brand House құрылыш компаниясы менен қиялыңызды орындатыңыз. Егер де сіз үстіңізді үйіңіз болуыны жана сапатту құрылыш компанияны іздеп жүрген болсаңыз, Brand House құрылыш компаниясынан үй алуыны сіздерге сұныштайыз. Құрылыш бұл жөн ғана бизнес емес, бұл келечеке қошқан салым. Біздің негізгі мақсатымыз сапатты жана ыңғайлуу баада өзіңізге құрғандай құру. Біз жаңы дүйнөнү құру жолунун башында турабыз. Жашооңду Brand House менен өзгөрт. Қош келіңіздер долбоорунун пайдалуу өнөктөшү Smart Entrich компаниясы. Smart Entrich компаниясы бир гана сиздердин мыкты атмосфераңызды эмес, пайдалуу чай жана кофелердин топтомун сунуштайт. Smart Entrich сиз каалаган чай жана кофенин топтому. Нитро. Управляй энергией. Көрерманым, егерде эфирден қош келіңіздер долбоорунун бұл чыгарылышты көрө албай калсаңыз, YouTube каналды сунуштайбыз. YouTube каналдан көрүңүз, лайк басыңыз, комментарий жазыңыз, биз үчүн сиздин оюңуз өтө маанилүү. Ардактуу көрөрманым, өзүңүз байкап тургандай эле, бүгүн өзгөчө бир жылуу атмосферада сиздер менен чогуу отурабыз. Анан Асель айым айтсаңыз, негизи эле мына ушул күндө сизди үй бүлө деген темасына келгенде сиздин окуучуларыңыз, сиздин өзүңүздүн чоң мына ушундай бир тууганыңыз, жети асказооңуз, апаңыз бүгүн келип төрүңүздө отурат. Анан ушул инсандарга күн деле ыраазычылык сөз айта бербейт экенбиз. Ошол себептерден учурдан пайдаланып сизге бир микрофон сунайынчы. Жалпы ушул проекттин главный редакторынан баштайын, ушу идеяны жазаган режиссерлорго, силерге чоң ыраазычылык билдирмекчимин. Ушул жерге алып келип бир
жақшы бір өзімден үйімді отырғандай бір шында бір сезімдер болу отады. Азырчы чынында ле біз күнде көрші өрбейбіз. Ошол ле маам менен мұндай моменттер олып қалады. Да, менден сұрашатта күнде чаласыңды мамаңа деп. Күнде чалвай қалған күндерім болады. Анкен ерте мен тұрып кетесің жұмыш. Кечінде олса мамам ертерек жатады. Біз болсы кечірек жатауыз. Анан қолдон келішінше чалып қолдон келішінше бағы өз үстінде ме бір туғандардың ішер ауыстамында жолығышқанға мүмкіншіліктер болып тұрады. Ошондо деле мына бир кичи райондо үч бир тууган турабыз. Ошол эле Жаныбек турат, анын жанында эле мен турам, менден кийин эле Чынарам турчу эле, азыр Чынара ушу центрге кетти. Жолдун тиги башында болотум турат мамам менен. Баарыбыз эле мындай айтканда бир райондо элебиз. Ошондо да көрүшпөйбүз да. Анан ушундай азыр болсо мына жалпы кыргыз эли көрүп атат. Жалпы эми билем бул эми соцсеттерге чыкканда канча деген адамдар көрөт. Дүйнө жүзүндөгү кыргыздар көрөт, биздин мекендештерибиз көрөт. Анан көз тийбесин демекчимин. Менин бир туугандарыма, ушул жерде отурган эжекеме, эжекемде болсо баягы күнү ушундайынан кыйнап эле 10 күн алып келип өзүнчө лечение кылдым. Менде лечение кылган жерим да бар. Айтпай кетиптирсиз аны. Ушу эжекемден бул кишилер менен деле бир жылдап көрүшөлү экенбиз, той топурлар деле жолугушуп калабыз. Байкем менен баягы кудайым өзү кошту окшойт. Ушу жакынкы арада кайрадан эми мен ал кезде кичинекей кезимин байкелерим жапжаш агайларым да мындайча айткандачы эстрадага кандай туура ырдоо, кандай репертуарды тандап алуу, имидж деген эмне деп ушуларды, ушул кишилерден мен чоңойдум да чынын айтканда. Ошон үчүн баардыгыңыздарга ыраазычылык. Гүлшанам болсо дагы мына менин пейилим экен, Турцияда болчу. Бул экөө сүйлөшүп атканбыз жаңы жылды сен менен сенин үйүңдө эле Турцияда тосоюн десем, мына келип калып мен мындай эле баягы чалып көрөйүнчү, балким бул келип кете берчү эле депчи, келип кете берет да. Кайсы жана чалсам эле бияктан мына селкам деди. Бас дедим, эртең даяр болосуң деп. Значит, мен бул жерде мына Сакиш экөөбүз бисекөөбүз болот, телефондон сүйлөшүп турабыз, тоже көрүшпөй кеттик. Мына могу пандемияда көп адамдар менен көрүшпөй калдык да. Бүгүнкү күнү ушу баарыбызды чогултуп атканыңыздарга мен ыраазычылык билдирем. Мамам аман болсун, жүзгө чыксын демекчимин. Маңдайында биз бололу, биздин маңдайыбызда мамабыз болсун. Ушу атабыз кичине эртерээк кырсыкта өтүп кеткен 94 жыл эле. Менин чыгармачылыгымды андай деле жакшы жаңы эле ушинтип мен мага вкладывать этип тетиги Ташкентте окутуп мени ары бери ташып канча жүрүп анан эми ушу жакшылыгыбызды көрөбүз дегенде атабыз кырсыкта өтүп кетти. Ошонун жашын берсин жана балдарына бизге берсин. Атам дагы ушул жерде могу жерде круглый столдо отурса кандай бактылуу болмокпуз э. Анан эмне болсо дагы калганыбыз аман бололу. Анан чыгармачылыгыбыз чыгармачылыкта болобу, үй бүлөдө болобу, досчулукта болобу, коллегаларым болобу, кандай эжекем, байкем, бүт баарыбыз ушу аманчылыкта, ынтымакта бололу. Асманыбыз ачык болсун, жерибиз тынч болсун. Анан эң негизгиси азыр эң барктуу нерсе бул ден соолук экен. Эч ким оорубасын. Жана ушундай жерде анан Айза дачка сага дагы ушундай алтын кызсың, сулуу кызсың, сага дагы ийгилик кааламакчымын. Ар дайым ушундай жайыл дасторкондо ушундай проекттерде жолугушуп туралы. Чоң рахмат. Болчуалар болсун. Эми мен ыраазычылык айтчу убакыт келди окшойт. Анткени жогоруда айтылгандай эле азыркы жашоодогу эң чоң байлыгыбыз бул тапкан бир туугандарыбыз, аны менен биргеликте убакыттар экен. Убакыт чындыгында эле тар убакыттын ичинде бизге убакытты кененинен коюп биздин съемкабызга жок дебестен келип бергениңиздерге биз сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ушул жерде отурган өзүмдүн атынан, программабызды көрөрмандардын атынан, анткени сиздердин үй бүлөңүздөрдү көрүп отуруп чындыгында эле баягы маданиятка, өнөргө жакын инсандар экениңиздерди байкадык. Анан ардактуу көрөрманым, баардыгыңыздар билгендей эле адамга адам керек дейт. Ошол себептерден жаныңызда колдоп жүргөн бир туугандарыңыз аман болсун, өзгөчө апаңыздын өмүр жашы узак болсун. Анан биздин программабыздын атынан сизге гүл десте сунуп коюуга уруксат этиңиз. Рахмат. Ар дайым өзүңүз гүлдөй ачылып сууп-сулуу жакшынакай жүрөсүз. Ошол себептерден бул гүл биздин программабыздын атынан сизге болсун. Бар болуңуз, аман болуңуз. Буюрса, ошол кичинекей кыялданган Аселканын СССРдин эл артисти болом деген кыялы Кыргыз Республикасынын эл артисти болсун, э? Буюрса. Кадырман көрөрманым, өзүңүздөр байкап тургандай эле коомдук радио берүү корпорациясы жана КТРК музыка телеканалдарында үй бүлөлүк баалуулуктарды биринчи орунга койгон кош келиңиздер теле долбоору сиздер менен убактылуу кош айтат. Бул жашоодогу эң чоң баалуулук бул сиз
төрілген үйбілі сіз жаратқан үйбілі дейді. Мына ұшыл екі чоң үйбілі тыныштық болсы, сүйі болсы, махаббат болсы бүтінде Қырғызстанымызда өнігі болады емес пе. Мен сіз менің қош айтам, емке жұманда амандашқанға чейін, қызматыңыздарда айзада жамғыр чейі болды. Көршкенше, аман тұрыңыздар.